Ассалому алейкум! Мына биздин каналга катталыңыздар. Биз сиздерге ар дайым кызыктуу видеолорду тартуулап турабыз. Бүгүнкү видеобуз бул Кыргызстанда мындай производство чыгарган курут станокторду сатыкка коюп аткан экен. Булардын станокторун бүгүн сиздерге тартып, толук видео кылып көрсөтөбүз. Андыктан биз менен видеобуздун аягына чейин бирге болуңуздар. Иштегендерин көрсөтөбүз азыр. Бул болсо үчөө тең комплекттик курут станок болуп эсептелет. Бул жака болсо тоголоктой турган экен, барабанный. Бул болсо станок. Бул Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан, бүт жака кетип атыптыр азыр. Бул да экөө тең, бири Өзбекстан, бири Казакстанга заказ менен экен. Бул заказ берсеңиздер, сиздерге да ушундай формаларын ар түрдүү заказ берсеңиздер, формаларын ошого карап жасап беришет. Мыналар бүт нержавейка болгондо да молочный нержавейкадан жасалат экен. Бир да сүзмө тийген жеринде кара металлдан эч нерсе жок. Могул формалар болсо российский капролондон жасалат экен. Булар формалар өтө сонун жасалган. Бул станоктор Кыргызстанда чыгарылат болгондо дагы Бишкекте. Бул бүт жактан заказ берсеңиздер болот. Анан мындай барабандар жасалган. Мына өзүңүздөр көргөндөй, мына мотор редукторлор. Бул редуктор моторлору өзгөчө десек дагы болот. Мындай мотор редуктор Кыргызстандан башка жакта эч нерсеге коюлган эмес. Кана, мына ишти баштадык, ишке кириштик, иштешин көрсөтөбүз сиздерге. Баштаганда эле кетти. Кетишин караңыздар, кандай сонун иштеп атат. Мындай станоктор жасалган заводдон дагы мындай станокторду эч ким чыгарган эмес. Кыргызстанда биринчи бул чыгып атат десек дагы болот. Мындай станоктор бул биринчиси эле эмес, канча жолу жасалган, көптөгөн Казакстан, Өзбекстандарда сатылып атат. Сиздер дагы заказ берсеңиздер.